Улан-Спахат Роман Телегуручу, Утверкабаткен телеканалын эфир саатын, маанилүү маек программасы улантат. Биз бүгүн климаттык туруктуулукту камсыз кылууда, аялдардын орду дал ушул теманын алкагында кеп кылабыз. Студиябыздын коногу Жылдыз Токтомаметова, аялдар тынчтыктын тиреги долбоорунун жетекчиси. Бүгүн бизде конокто, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Студиябызга кош келдиңиз, кандай келип алдыңыз? Жакшы, рахмат. Анда Жылдыз айым, алгачкы эле суроону ушул баштагым келип турат. Анткени ушул соңку жылдары ушул климаттык туруктуулукту камсыз кылуу деги эле климаттын өзгөрүшү Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзүндө көйгөй жараткан маселелердин катары толуктап келет. Деги эле ушул климаттык туруктуулукту камсыз кылууда аялдардын орду кандай? Саламатсыздарбы, да бир жолу рахмат сурооңуздар үчүн. Биз бул долбоордун алкагында ушул Баткен областында пилоттук ыкма сыяктуу ушул биз ушул долбоорду баштаганбыз. Анан кийин бул негизги долбоордун эң чоң максаты бул аялдар башкарган, аялдардан түзүлгөн жарандык уюмдардын дареметин жогорулатуу. Бул ошо климат маселелери боюнча, гендерлик маселелери боюнча, анан тынчтык куруу маселелери боюнча ошо дараметин жогорулоо. Анан бул жакта 2-3 уюм аткарган үчүн биз азык-түлүк жана айыл чарба уюмунун атынан FAO деп коет, кыскача ошол уюмдун атынан биз ушул климаттын коопсуздугун камсыздоо, туруктуу айыл чарба иштерин жүргүзүү, анан ушул аялдардын билимин, деңгээлин, дараметин жогорулатуу үчүн биз ушул аялдарды климаттын шартына ылгайыштырган ушу айыл чарба секторунда жаңы технологияларды үйрөтүп атабыз. Бир гана аялдарды гана эмес, ушу инициативдик группалардан түзүлгөн ушу чоң уюмдар бар, ошолорго үйрөтүп атабыз. Фермерлерге, жергиликтүү фермерлерге, башка ушул айыл чарба секторунда иштеген биздин уюмдарга да жардам берип атабыз. Ушул азыр бизди дүйнө жүзүндө климаттын коопсуздугун баарыбыз эле белгилүү болуп атабыз. Ушул Баткен областында бизде белгилүү эле ушул биз анализ, бир топ анализдерин жасаганда дагы элдин билиминин дагы баягы тажрыйбасынан, билимдер менен алмашканда дагы бул баягы кургакчылык маселеси болуп атат. Суу тартыштыбыз. Ошон үчүн биз ушул долбоордун алкагында аялдардын жумушун жеңилдетүү үчүн себеби баягы аялдар бизде үй бүлө башында бизде баарыбызда эле аялдар турат. Баягы баланы үйрөткөн дагы аял болот, суунун ресурстарын, жаратылышынын ресурстарын туура үйрөткөн, тараткан, билимди тараткандар дагы ушу аялдар болуп атат. Ошон үчүн аялдардын билимин жогорулатуу өтө маанилүү. Жерде климаттын коопсуздугу боюнча. Ошон үчүн биз баягы жаңы технологияларды дегенде биз чоң баягы инновационный технологияларды киргизгенде баягы элге, биздин элге жөнөкөй фермерлерге жеткиликтүү технологияларды киргизип атабыз, билимдерди берип атабыз. Бул баягы тамчылатып суугарылатуу. Тамчылатып суугарылатууну эме киргизгенде айыл чарба секторунда бизге бул биринчи очередь аялдарга жеңилдетүү. Суугарганда бизде аялдар менен жаш балдар болуп атат суу ташыганда. Ошон үчүн баягы сууну тамчылатып киргизгенде бизге аялдардын гана жумушун жеңилдетпестен бизде бул жерде баягы тамаш коопсуздугунда жанагыл түшүм мөмөлүү мол болуш үчүн дагы ушул тамчылатуу суугарылуулар ушундайлар аябай эмеси күч ролу аябай күчтүү да зор. Ошону баягы сууну да үнөмдөп колдонобуз, туура колдонобуз. Анан дагы бир топ айтып кетчү нерселерибиз, биз бул долбоордун алкагында жанагы айыл чарба секторунда аябай көп азыр ыкмалар чыгып атат, технологиялар. Бул баягы резервуарларды салуу, жерди туура пайдалануу, ресурстарды жаңы технологиялар бар, баягы кургакчылыкка туруктуу мөмө жемиштерди алып келип атабыз. Бул баягы ал мөмө жемиштерди бир гана баягы аз багбанчылык менен алек болгонго ушу аялдардын социально экономикалык жактан дагы
немесе көтөрүлөт. Бул аябай чоң салым. Бул биздин баягы долбоорго катышкан аялдарды үй-бүлөлөрүндө көп өзгөрүүлөр, жакшы өзгөрүүлөр болуп атат да. Кээ бирөө айтып атат, биздин ушу долбоордун алкагында дагы башка бир топ долбоорлор бар. Ошол тамчылатып сугарылуу боюнча биз долбоорду аткарганда ушу Баткен областында бир жакшы бизде бир натыйжа болгон. Бул баягы миграциядан токтоп, балдарын Россиядан чыгарып, үй-бүлөсү менен кайра чогуу ушул жерде эле коом келесе өстүрөлү деп чогуу иштеген ушундай жакшы натыйжалар болот да. Анан кийин биз бул биздин аялдар үчүн чоң көмөк. Балдары жанында болгондо, анан бул аялдардын өздөрүнө ишенимдүүлүктү дагы аябай жогорулатат. Булар себеби бизде булар баягы ушундай климатка ыңгайлаштырган жаңы технологияларды бергенде биздин аялдар барып башка аялдарга да айтып беришет. Башка жергиликтүү аялдарга да айтып берип, Баткен областында эмес, башка жакка да биз Бишкектен арыда калып барабыз, ошол жерде натыйжаларын эметип сүйлөп, булар бою активдүү уже социальный жашоолору дагы өзгөрүп, анан өздөрүнө мындай кандай десем ишеним жогорулайт да. Анан биз баягы бул долбоордун алкагында баягы Баткен, анан жана Лейлик районун баш ар бир немеден биздин аялдарды чогултуп эметкенде бири бири менен да достук мамилеси жогорулайт экен. Баягы бири бирине ишеним көбүрөөк эметип, достук мамилеси чындап, ушу бири бири менен маалымат алмашып, ушу WhatsApp группаларды түзүп алып, сен кандай технологияларды, кандай дарыларды куясың. Себеби жана бизде азыркы учурда климаттын өзгөрүшүнө биз адам баласы дагы салым кошот да. Баягы туура эмес химикаттарды колдонгондо азыр органикалык заттар көп, аябай абдан көп. Ошолордун баарын да биз дагы окутуп атабыз долбоордун алкагында, кандай пайдалуу өздөрү жасай турган рецептураларды берип атабыз. Анан баягы өтө көп пестициттерди колдонгондо бул биринчи очередь биздин ден соолугубузга зыян келтирет. Ден соолук биздин балдарыбыздан башталат. Ошон үчүн биз ушул долбоордун алкагында аялдарды окутуп атабыз, балдарына кандай туура тамак бериш керек, тамак аш коопсуздугунда бул чоң роль ойнойт биз үчүн. Себеби эненин ден соолугу жакшы болсо, баланын ден соолугу жакшы болот. Баланын ден соолугу жакшы болсо, биздин келечегибиз жакшы деп ушул долбоордун алкагында ушундай жумуштарды аткарып атабыз. Анан дагы бир белгилей кетчү нерсе, бул биз баягы жергиликтүү бийлик менен да иштеген үчүн тоолуу райондордо жанагы жайыт маселеси аябай катуу турат бизде. Жайыт маселеси бул Кыргызстан боюнча чоң маселе. Бизде деградацияларга учураган малдар аябай көп. Алыскы немелерде жайыттар колдонбой, ушу жакынкы немелерди колдонуп, көп колдонуп малдын эмеси саны көбөйгөн үчүн. Анан суу маселеси дагы эле. Суу алыскы жайыттарга алып баралы десек, элди фермерлер, биздин дыйкандар, немелер, мал чалбарчылар айтып атат, суу жок, суу менен алып бара албайбыз. Анан ошондуктан биз азыр ушул долбоордун алкагында, кудай буюрса, жасалма мөңгүлөрдү коебуз. Бул жасалма мөңгү дагы аябай бизде Аксы районунда, Жалабатта дагы өзгөндө жасап көрдүк, аябай жакшы натыйжасын берип атат. Баягы кыш бою суук түшкөндө бул баягы немеде тоолуу жерде сууну алып келип туруп, труба жөнөкөй эле инженерный конструкция бул. Ошол суу кышы менен тоңуп муз болуп калат, чоң муз болуп. Анан жазында баягы малга суу керек болгондо ошол акырындан эрип баштайт. Анан ушу биздин мал кармагандар ушул аябай жакшы натыйжаларын берип атат. Анан буюрса биз дагы Баткен областында жасайбыз, кудай буюрса. Ал жөнүндө дагы таа бир тагыраак маалыматты кудай буюрса беребиз. Баштаганда биз дагы бир топ пландарды, жумуштарды ошондой пландаштырып атабыз. Азыр ушул бир октябрларда баштайбыз буюрса. Чоң рахмат Жылдыз айым, аябай жакшы жумуштарды алып барып атыпсыздар. Көп нерсе жогоруда сиз айткандай аялдар көп нерсени аялдардын таасиринде болот экен. Үй бүлөдө бала тарбиялагандан тартып, аны туура нукта тарбиялоо дагы аялдын колунда. Деги эле ушул аялдар көбүнесе үйдө отургандыктан ага тажрыйба, билимдин жетишсиздигинен дагы аксаган учурлар болот. Деги эле сиздер мына облус аймагында жумуш алып барып, ушул облустун климатына туруктуу келген мөмө жемиштерди же болбосо өсүмдүктөрдү аныктаган болушуңуздар керек э. Биз анализ жасаганбыз. Ушул
климатический анализ деп коет, орусча ошол жумушту долбоорду баштардын астында ошол кандай көйгөй маселелер бар, эң негизги проблемалар ушул бул бая мен айтып кеткендей суу маселеси, жанагы жайыт маселеси, анан ошол баягы өтө көп химикаттык немелерди, кошумчалар, жана пестицидтерди колдонгон үчүн ушул деградацияга учураган, анан кийин жер ресурстарын аябай баягы биз баягы бир эле картошканы эге берип эле баягы бир немени эмете берип анан кайра эле баягы жерге эс алдырбай баягы ротация деп коет, ошону колдонбошон үчүн ушул эң негизги проблемалар болуп чыкты. Анан ошого карата биз өзүбүздүн жанагы тренингдердин темаларын ошого карата бүт түзгөнбүз. Азыркы учурда биздин агроном сабактарды уже баштаган, ар бир айыл жерге биз барып туруп Баткен районунда жана Лейлик райондорунда уже сабактарды өткөрүп атат. Эл ушул белгилей кетчү, илгери бая бизди айтчу, бизге тренингдер көп кереги жок, эмнени эле айтып атасыңар деп. Азыр болсо эл наоборот айтып атат. Бизге деген билим керек, ушуну биз билбейт экенбиз деп аябай суранып, өздөрү жазып келип, анан бири бирин кошуналарын чакырып, ай жүр. Себеби булар түшүнүп атышат баягы. Бизде багбанчылык менен иштегенде бир фермер, бир кошуна, бир неме, бир алмасы ооруп калса, азыр эл түшүнүп калды. Эгерде кошунам дагы дарылабаса, бул баягы бир киши жасаган, бир киши дарыласа, бул натыйжасы жок болуп калат деп. Ошондуктан азыр элдер аябай кызыкчылыгы көп, анан эң жакшы белгилеп кетчү нерсе бизде аялдар жактан дагы аябай көп баягы кызыктуулук менен эметип келип окуп кетип атышат да, бирөөдөн уккандан көрө өзүбүз келип өзүбүз түшүнүп жазып алсак болот деп. Анан кийин баягы жакшы жери, азыр баарыбыз эле цифровизация болуп кеткенбиз, анын баарын бүт документтерди баягы онлайн ссылка менен, ватсап менен бири бирине таратып, баягы видео материалдарды жазып алышып, анан кийин практикалык негизинде дагы ушул органикалык удобренияларды жасаганды үйрөтүп эметип атабыз, көрсөтүп атабыз. Себеби баягы бул мен дагы бир жолу баса белгилеп кетким келет, бул химикалык пестициттерден, химикалык добавкалардан биз азыр алыс болушубуз керек. Анан баягы ушул биздин эң негизги максат баягы элге таратуу да. Анан биз өтүнөбүз дайыма ушул тренингтерде болобу, кайсы бүгүнкү мына иш чараларыбызда дагы бир жолу белгилей баса кеттик, бул алган билимиңиздерди элге тараткыла, таратыңыздар, элге балдарыңарга үйрөткүлө, кошуналарыңарга, тууган уруктарыңарга айткыла деп туруп ушул суранычыбыз ушул. Деги аялдар, айымдар сиздерге кандайча катышып, кээ бир айылдарда аялдардын маалыматы жок болуп калышы мүмкүн, деги эле сиздерге кандай тандап аласыздар, кантип катышса болот? Биз эми бул долбоор 2013 жылы башталган. Мен жана белгилеп кеттим, бул долбоорду 3 уюм аткарат. 10 женщины, аялдар фонд немеси, булар да Бириккен Улуттар Уюмунун организациясы, анан фонд Роза Отунбаева деп коет. Биз 3 уюм келип бул долбоорду жаңы башталып атканда Баткенде губернатордун катышуусу менен, биринчи айымыздын катышуусу менен ушул долбоорду жөнүндө презентация кылганбыз, айтып бергенбиз. 2023 жылдын аягында башталган. Анан чоң форумда диалогдо айтып берилген бул долбоор боюнча. Анан айыл өкмөттөргө барып эле биз баягы тааныган айыл өкмөттөрдү билген кишилерге тараткыла деп элди чогултуп бир баягы чогулуш өткөргөнбүз. Бул жерде эми биз тандаганда баягы грантты жазышкан, грантка заявка жазышкан, проекттин долбоорун эметип аларды окутуп, биринчи биздин аялдарды кантип туура заявкаларды жазат, кандай багыттарда колдойбуз бүт түшүндүрүп, баягы шарт болуш керек. Өзүнүн эми инициативный группалар бар. Анан баягы аялдар, биз эми баягы климаттын коопсуздугун камсыздоо үчүн кандай айыл чарба секторунда жумуштар жакшы аткарам деп жазган заявкаларды бүт карап колдодук. Эми баягы аз камсыз үй бүлөлөрдү да эске алдык, көп үй бүлө балалуу немелерди да, факторлорду да эске алдык. Анан ушул баягы сел жана жанагы жер көчкү жерлеринде, мындай кургакчылык жерлерине жайгашкан участоктарды дагы эске алдык. Баягы ошол жерлерди биздин максат бул баягы ошондой коопсуздугу жок мындай неме жерлерди багбанчылыкка айландырып бергенге, ошондой
дагы көп нече факторлар ойноду бул жерде анан резервуарларды мисалы үчүн бул жерде дагы белгилей айтып кетчү нерсем кээ бир кооперативдерди дагы колдодук уже алардын өздөрүнүн салымына дагы карадык себеби долбоордун максаты азыр биздикинин максат бул баягы келип эле жардамды берип коюп эле кетип калыш эмес баягы элден дагы кызыкчылык болуш үчүн алардын өзүнүн да салымы болуш керек ошолорго дагы баса белгиледик Чоң рахмат Жылдыз айым, мына жогоруда айтып өттүңүз, бүгүн бир дагы чоң иш-чара өткөрдүңүздөр. Кандай өтүп алдык, кандай максат болду? Рахмат. Бул иш-чараны Ырыс майрамы жана Түшүм майрамы деп койдук. Түшүм майрамы деп бул биздин уюмда 16 октябрда бүткүл азык-түлүк күнү өткөрүлөт. Азык-түлүк коопсуздук күнү. Бул дүйнө жүзүндө өткөрүлгөн майрам. Анан бул биздин уюмдун алкагында биз ушул баягы тамак аш коопсуздугу, теңдүү, анан баягы туура тамактануу боюнча бул баягы ошондой повесткасы бар өзүнүн. Анан ошол майрам негизинде ошо дагы эле баягы климаттын коопсуздугу боюнча, туруктуу айыл чарба иштерин жүргүзүү боюнча, аялдардын ролу климаттык коопсуздугу боюнча, анан жана социально экономический жактарында дагы кандай салым салынат ошондой иш чаралар өткөрүлдү. Биздин ошол жерде инициативный группалар грант алган аялдарыбыз да келди, кооперативдин мүчөлөрү да келди. Ушул мисалы клубника өстүргөн мынакей биздин азыр бир компания келди. Алар жана мембрананы колдонуп аябай азыр экспортко башка мамлекеттерге да чыгып атат. Биз ошолорго ошол тамчылатып суугаруу жана жанагы сууну неметиш үчүн баягы көп резервуар мембраналарын колдоп бергенбиз. Анан ошол жерде почва ресурсы сберегающий технологии деп коет орусча. Ошол боюнча маалыматтарды да кандай биз жумуштарды аткарсак резервуар, суу резервуартарга баягы тамчылатып суугаруу боюнча дагы көп нерселер бар да, анан ошол Баткен областында бул баягы топ-топ неметиш үчүн ошон үчүн резервуарлар көп керек болот экен. Ошондуктан ошо резервуарларды салып берген ушу биздин фермерлер, инициативный группанын аялдары, активдүү аялдарыбыз келди. Ушул Баткен областында аябай активный аялдарыбыз көп экен. Ошолордун катышуусу менен бүгүн ошондой иш чараны өткөрдүк. Жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү келип беришти, чоң рахмат. Анан ушул жерде баягы ошол жерде көп бир топ мастер-класстар көрсөтүлдү. Баткендин дагы бир сүйүнүчтүү Баткендин килемин даярдоо боюнча ошондой мастер-класстарды көрсөттүк. Эми бул баягы негизги максатыбыз баягы элге, жергиликтүү элге дагы эле баягы айыл чарба багытында кандай жакшы технологиялар, инновационный технологиялар бар, ошону элге жайылтуу болду. Анан баягы биздин аялдар кандай натыйжаларга жеткен, ошол өздөрүнүн тажрыйбасын айтып беришти. Чоң рахмат. Мына биз дагы эл аралап көрүп жүрөбүз, ошо сиздер колдогон долбоордун алкагында өстүрүлгөн клуб малина, анан башкалар дагы аябай жакшы натыйжа берип, андан дагы үйрөнүшүп башкалар деле бир топ натыйжалуу болуп жатат. Эгер долбоор канча аралыкка, убакытка долбоор мен жана айтып кеткендей 2023 жылы башталган, 2025 жылдын майында бүтөт. Бул баягы долбоор өзү негизи тынчтык фонду бар, Бириккен Улуттар Уюмунун тынчтык фонду бар, ошол жактан каржыланат. Анан бул долбоорлор 2-3 жылдык эле болот, анан биз колубуздан келишинче муну чоюп узартып неметип аткарып атабыз. Бирок бүтүрүшүбүз керек, биз өзүбүз бүтүргүбүз келбей атат. Жакшы, аябай жакшы натыйжаларды көрүп атабыз. Эми бул баягы долбоор бүткөндөн кийин биз ойлойбуз, бул долбоордун ыкмаларын жана гендердин тынчтык куруу неме маселелерин, климаттын маселелерин бул баягы биринчи жолу бир проектте, бир долбоордо аткарып атабыз да. Аялдардын билимин, дараметин жогорулатып, аялдардын гана эмес, биз бул жерде айыл өкмөттөр менен да иштеп атабыз. Айыл өкмөттөр менен иштегенде ПСР деп жылда бир ПСР пландары бар. Ошол пландарга климатка ылайыштырган ошо айыл чарба секторунда кандай жумуштарды киргизсе болот, ошо ПСРге да киргизгенге аракет кылып атабыз. Чоң рахмат Жылдыз айым, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип атат. Ошондуктан сиздердин алдыдагы дагы кандай иш пландар бар деген ушул
климаттық тұрықтылықты қамсыз болуда, қоқсыздықты алдын алуда жеке жарандарындағы салымы өте жоғары болса керек. Сіздің пікіріңізде бұларға емне дейтелеріңіз үш көрсетудің соңында көрсетіңіз. Рахмат. Бұл біздің ойым бір ғана бұл Баткен областында емес, климаттық қоқсыздық бойынша айыл чарба секторында іштерді жүргізіп жүрген бұл бүткін бүткіл Кыргызстан бойынша бұндай жұмыстарды атқарып жүрөбүз. Анан биздин жергиликтүү элдин салымы өтө зор, өтө күчтүү. Себеби баягы долбоор келет, бүтөт, долбоор келип туруп көрсөтүп кетет. Биздин максатыбыз жергиликтүү эл ошол долбоордун алкагында көрсөтүлгөн ыкмаларды, технологияларды алып калышыбыз керек да. Алып калып ушул технологияларды туура пайдаланып, аяр мамиле кылышыбыз керек жаратылыш ресурстарына. Себеби бүт ресурстар түгөнгөнө турган эме, ошол түгөнө турган неметкенде биз ушуну үнөмдөп колдонсок, аяр мамиле кылсак, биздин жаратылыш бизге рахматын айтат, өзү рахматын айтат. Анан баягы мен дагы бир белгилей айтчу кетсем, ушу органикалык айыл чарбага көбүрөөк өтсөк, ушул дагы аябай азыр бүткүл дүйнө жүзүндө бул ушу чоң тренд болуп атат десем болот. Аябай маанилүү бул дагы баягы биздин ден соолугубуз үчүн, өзүбүздүн жашообуз үчүн, биз Кыргызстанды сактап калыш үчүн ушу жаратылышыбызга аяр мамиле кылышыбыз керек. Бул биздин ушу өтүнүч. Рахмат. Жылдызайым. Ай сонун айып куруп бердиңиз, ырас жок билдирели. Рахмат сиздер. Кадырман телекөрүүчү үчүн менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Биз бүгүн климаттык туруктуулукту камсыз кылууда аялдардын орду теманын алкагында кеп кылдык. Ал эми студиябыздын коногу Жылдыз Токтомометова, аялдар тынчтыктын тиреги долбоорунун жетекчиси бүгүн бизде конокто болду. Келерки берүүдө амандашканча саламатта калыңыздар.